Урматтуу мекендештер, азыркы тапта биз чоң жоопкерчиликтүү иш алдында турабыз. Дүйнө жүзү дүңгүрөтүп, кыргыздын манасын даңазалап, жайылтып, сыймыктанып келди. Кылымдар бою биз оозанып, манастын касиетин, анын улуулугун оозанып, айтып, ураан чакырып келгенибиз менен манастын деңгээлинде биз анын өзүн даңазалай алдыкпы? Биз дүйнө жүзүнө манасты жайылта алдыкпы? Дүйнөдөгү эң көлөмдүү, эң көркөмдүү эпос болуп эсептелинген Манас кыргыз элинин энчиси. Кыргыз эли жараткан эпос бүгүнкү күнгө чейин канча конституцияны биз кабыл алсак дагы, биринде дагы Манас тууралуу айтылган эмес. Ал эми бүгүн биздин баш мыйзамыбыз Манас менен башталып, анын айкөлдүгүн, анын касиетин, анын даанышмандыгын даңазалап, баяндап, ошону менен конституциябыз жарык көргөнү турат. Кыргыз элине сиңип жашаганы турат. Мен бул конституцияны колдойм. Урматтуу мекендештер, сиздерди дагы колдоого чакырам.